Мен Москва шаарында 18 жылдан бери кыймылсыз мүлк сферасында жумуш алып барам. 18 жыл бир эле сферада жумуш алып баруу — бул кардар үчүн эң биринчи ишенимдүүлүк, экинчи тажрыйба, үчүнчү туруктуулук, төртүнчүсү кепилдик. 18 жылдын ичинде мен Москва шаарында диаспорада дагы өз ордумду таптым. Көптөгөн мекендештерге жардам берем, жаштардын проектилерине колдоо жасап, көрсөтүп келем. Культурный мероприятияларга, Сармерден, Ныркесе, ошол сыяктуу иш чараларга дагы, жаштардын спорт чеберлерине дагы өз салымымды кошуп келем. 18 жылдан бери Москва шаарындагы көп кыргыздарга үй алганга себепчи болдум. Квартира снимать эткенге, арендага алганга 1000ден ашык, 10 000ден ашык кардарлар биз аркылуу үйлүү болду. Мени менен жакындан таанышып, баарлашып, чай ичишип жолугам десеңиздер, төмөндөгү көрсөтүлгөн телефон номерге жазыңыздар. Жолугушуу акысыз.